Assalomu alaykum. Arbangizlar, qadirman qalayiq jurt, hurmatli biznesmenler, biznes boshlovchilar, jalpi ishkerler, salomatsizlarmi? Biz bugün Jalalobaddamiz. Jalalobaddagi Suzak aylanpasına yakın yerde Ош Бишкек чоң трассасынын бойунда газа заправка сатыла тургандыгын маалымдайбыз. Мына ушул газа заправка сатыла тургандар. Бул буга чейин иштеген эмес. Ээлери жаңы эле орнотуп, ишти баштайбыз деп бочкасын алып келип коюп, бул жака атайын операторлордун будкасын орнотуп, ушинтип ишти баштап аткан учурда жумушу Бишкекке которулуп калып, үй бүлөсү менен Бишкекке көчүп кетип, ошол жакта жашап калыптыр. Бул бизнес болсо ушул боюнча туруп калыптыр туугандар. Иштетилген эмес. Иш башында эле туугандар жакшы ниет менен баштаган экен, жумушка байланыштуу ушундай туруп калыптыр. Эми муну алып сиздер ушул жерде эле ушул турушунда улантып иштетсеңиздер болот экен. Мен азыр кененирээк сиздерге өзүм эле айтып берейин. Жер эми өзүнө жакын тааныш адамдыкы болгон үчүн бессрочный көп жылга ушул жерди сүйлөшүп, частный жер экен туугандар. Сүйлөшүп анан ушул газа заправканын бочкасын бул жака будкасын орнотуптур. Эми муну толук тетиктерин коюп иштете турган болсо үстүн навестеп туруп анан мына жактарды бир аз тегиздеп анан ишти баштай берсе болот. А мынанын ар жагында 50 метрден арагыраакта автогаза заправка бар. Ага жанаш эле бул жакта дагы кошуп ачса болот туугандар. Мына ушул бочкасы, бул негизи 5 тонналык газа заправканын 5 тонналык бочкасы экен. Тастенный деп коёт экен муну туугандар. Муну эми баягы газа заправка иштеткендер өздөрү жакшы билет да. Тастенный, пятитонный бочка экен. Газдап келушуга куюп анан бөлүп-бөлүп сата берет. Бул жерде эми астындагы баягы подушкасы менен бочка өзү эле турат. Анан кошумча насостору, пистолеттери дагы операторго буяка сигнал кете турган дагы бир кошумча бир нерселери бар экен. Аны бүт эми баягы коопсуздук үчүн чыгарып үйүнө алып барып койгон экен. Ушу жакын эле жерде бир жерде үйдө турат дейт. Ким ала турган болсо сүйлөшөбүз дейт туугандар. Мына көрүп турасыздарбы? Жолдун боюнда турат. Бул жактарын дагы бир катар айланып көрсөтүп коеюн. Мына мына бул турбаларга дагы бир нерселерин улап, счетчиктерин коюп, датчиктерин коюп, пистолеттерин коюп анан ишти улантып баштай берсе болот экен. Бул негизи дагы бир жолу кайталап айтам, баягы пятитонник, тастенный бочка экен туугандар. Муну эми газ иштеткендер жакшы билсе керек. Бул газа заправканын бардык оборудованиясы ушул турушунда туугандар. 10 000 долларга сатууга коюлуп жатат. Мына бул кичинекей оператор будкасы менен бул контейнерден жасалган, ичинде шарты да бар экен. Ушул турушунда үйдөгү тетиктери менен комплект баары 10 000 доллар кеми бар экен. Анан варианты болсо сүйлөшүп көрөсүздөр. Автоунаагабы же башка нерсегеби вариантын сүйлөшүп көрсөңүздөр болот дейт. А эгер ала турган болсоңуздар ушул эле жерде иштетебиз десеңиздер, мына жер ээси менен баягы ижара акысын улантып сүйлөшүп келишимин жасап беребиз дейт. Узартып беребиз, анан ошол боюнча иштей берет деген өзүнүн ойлорун, пикирлерин айтты. А кааласаңыздар башка жакта дагы ушу газа заправка ачканга жериңиздер болуп калса жолдун боюнда, ушул боюнча жүктөп кетесиздер үйдөгү кошумча тетиктер менен кошуп туугандар. Алып барып Кыргызстандын кайсы жеринде болбосун ушу газа заправканы ачып иштетсеңиздер болот туугандар. Эми учурда баягы күйүүчү май, күйүүчү майлоочу май, мисалы бензин, солярка кымбаттап кетпедиби? Көпчүлүк унаалар газ койдуруп, азыр газ менен жүрө баштады. Чоң жолдордун боюнда мына ушул автогаз заправкага муктаждыктар бар. Ошон үчүн бул бизнестин келечеги, перспективасы бар деп эсептейм туугандар. 10 000 доллар кеми бар, сүйлөшүп көрүңүздөр. Сузак айлампасынан 500 метр бери аракта жолдун боюнда эле турат туугандар. Мен ушул турушун сиздерге тартып көрсөттүм. Экранга ээсинин телефон номерлорун жазып атабыз, чалып сүйлөшүп көрүңүздөр. Көрүшкөнчө аман туруңуздар.